Жүрөгүм зерпедет. Үнүң кулагымда жаңырып турат. Өлкөдө жыл сайын май айынын 3-жекшембиси энелер күнү белгиленип келет. Бул майрамды утурлай Ош шаардык мэриясы коомдун өнүгүшүнө салым кошкон ишкер аялдарды жана ар тармакта эмгектенген кесипкөй айымдарды сыйлады. Ага катар келечек муундарды тарбиялоодо чоң ийгиликтерге жеткен көрүнүктүү баатыр энелер да көз жаздымда калган жок. Ош шаарынын аймактарынан келген энелердин катарында 7 баланын апасы Миргүл Каленова дагы бар. Баатыр эне балдарына татыктуу тарбия берип, бардыгы жогорку билим алган. Каарманыбыз коомдун өнүгүүсүнө мамлекеттин алдыга жылуусуна алгач энелер салым кошот деп эсептейт. Анткени балдарга тарбия берүүдө энелердин орду чоң болот. Энелер күнүнө арналган мэрия тарабынан уюшулган иш-чарага келип катышып отурамын. Иш-чара өтө жогорку деңгээлде уюшулган, концерт дагы өтө жакшы болду. Бүгүнкү ушул учурдан пайдаланып, Кыргызстандын бардык аялдарын майрам менен куттуктаймын. Бардыгыңар ден соолукта болгула, узун өмүр каалаймын. Заманыбыз тынч болсун. Балдарыбыздын жакшылыктарына гана күбө болойлу. Майрамдык иш-чаранын жүрүшүндө келген конокторго концерттик программа тартууланып, апалар жөнүндө жагымдуу чыгармалар да аткарылды. Ага катар куттуктоо сөздөр айтылып, апалардын эне деген ардактуу наамга жетиши өзү чоң ийгилик экени баса белгиленди. Ошондой эле айымдардын мамлекеттик кызматтарда иштеп, өлкөнүн өнүгүшүнө кошуп жаткан салымдары кошумчаланды. Бүгүн ошол энелер күнү белгиленген менен шаардагы энелерибизди куттуктоо иретинде бүгүн ушул жерде жолугуп отурабыз. Анан өзүңүздөр белгилүү болгондой, шаардык бийлик, шаардык кеңеш аял затына энеге өзгөчө көңүл буруп келет. Башкаруу системасында да бүгүн өзүңүздөр көрүп атасыздар. Жетекчилик кызматтарды дагы бүгүнкү күндө биздин энелерибиз жетекчилик кызматтарда иштеп, бир топ алгылыктуу иштерди жасап аткандыгын баарыбыз күбө болуп турабыз. Аталган иш-чарага калаанын булуң бурчунан 200дөн ашуун апалар келген, аларга шаар бийлиги тарабынан даярдалган белектер да тапшырылды. Быйылкы жылы бул майрамды белгилөөгө шаардык бюджеттен 400 000 сом бөлүнгөн. Бул күн жылда өтөт, өзүңүздөр билесиздер. Ушул идеологиялык максаттан алып караганыбызда мамлекеттин жашоосунун бардык көйгөйү эненин жүрөгү менен өтөт, эненин катышуусу менен өтөт. Мамлекеттеги ар кандай социалдык көйгөй болобу, экономикалык көйгөй болобу, башка көйгөй болобу, ар бир үй бүлөдөгү ушул жан дүйнөнүн тынчтыгын, ар бир үй бүлөдөгү бекем биримдикти, ушу үй бүлөдөгү очокту, ар бир баланын адашкан баласы болобу, ийгиликке жеткен баласы болобу, баарын океандай болуп тегиздеп кармап, коомго мыкты уул кыздарды тарбиялап берип турган ушул биздин мамлекеттин биринчи орунда баатырлары бул биздин энелерибиз. Белгилей кетсек, Ош шаарында 600гө жакын баатыр эне, 200гө жакын эне даңкы медалынын ээси бар. Энелер күнү жыл сайын май айынын 3-жумасында белгиленип келет. Толбой Бурканбеков, Урмат Умарбеков, Ош ТВ.